Буга чейин кайрымдуулук уюмуна Арсен Мырзахматовдун апасы Сыргайым Калиева жардам сурап кайрылган. Бейтаптын эки бөйрөгү иштебей калган. Учурда саламаттыгы дары дармектердин жардамы менен көзөмөлдө. «Элим барсыңбы» кайрымдуулук фонду Сыргайым Калиевага чогулган 11 000 сомдон ашык каражатты берди. Былтыр 2021 ооруган, хронический гломерулонефрит гипертонический деп. Бул бөйрөк уже организмге кан иштеп чыгарып, тазалап чыгарып бербейт экен да. Ошон үчүн батыраак, мүмкүн болушунча батыраак операция кылгыла деп шаштырып атышат врачтар дагы. Ошо сумма чогулганда гана кетебиз да. Соңку жылдары рак оорусуна чалдыккан балдардын саны жылдан жылга өсүүдө. Аларга чет өлкөдө гана жасалган кымбат баалуу операциялар керектелет. Ал эми каражат чогултуу менен дартка чалдыккан балдардын ата энелерине коомдук фонддор жардам берип келишет. Азыркы учурда биздин фондко операцияга деп өтө көп инсандар кайрылууда. Биздин фонд болушунча, колдон келишинче жардамды бергенге аракет кылып жатабыз. Ошолордун бири болуп азыркы учурда кичинекей бөбөгүбүз Исхак болуп эсептелип атат. Баардык жарандарга кайрылабыз: Исхактын айыгып кетүүсүнө себепкер болуңуздар, кайдыгер карабай. Акылдуу бала. Ошондой эле 6 жаштагы Исхак Турсунбеков да сиздердин жардамыңызга муктаж. Ал кан рагына чалдыккан. Операция Түркияда жасалат. Анын баасы дээрлик 80 000 долларды түзөт. Биз 2020-жылдын октябрь айынан бери ооруп келебиз. 1,5 жыл болду бул жаман оору менен алышканыбызга. Бул рак крови, ак кан, острый лейкоз лимфобластный. Биз ошо 6 айдан бери алышып келебиз. Апрелде рецидив болуп жатканбыз. Биз азыр рецидив эки болуп калдык. Баламдын ошо оорусунун айынан оң көзү көрбөйт, азыр сол көзү 30-40 процентке эле көрөт. Булар деген мындай экен, оорубаган баладай эле көрүнүшөт экен, бирок булардын жан дүйнөсү ооруйт. Биз деген буга чейин толтура химиотерапияларды алып келдик. Бизге беш протокол жазган, бирок биздин протоколдор өзгөрүп кеткен. Рецидив болгондо өзгөрүп кетет экен да. Ал рецидив деген кайталануу, анткени буларга химиотерапия жардам бербей калат экен. Кичинекей жарандарыбыздын өмүрүн сактап калууга кайдыгер карабаңыз. 0772 002015 номуру аркылуу Элсомго акча которо аласыз. Амантур Төрөбаев, Руслан Сабатаров, ала тоо 24.